Kalan şaharının özüngüstör görüp durgandayı jaz ayının girişi menen sanayi iskeçlerin jürgüzüp baştadık. Kalan şaharındağı azırkı gündö negizgi köçölөрү болгон Лелин көчөсү, Чыңгыз Айтматов, Бердик Баатыр көчөсү, Оторбай көчөсү, Атай Огонбаев көчөсүн жол боюна ташталган ногу курулуш мусорлордун баарын тазалоо, иретке келтирүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Силерге кайрыларыбыз ушул жол боюна ушу жанагы курулуш мусорлорун таштабасаңыздар. Биз буга чейин кагаз жүзүндө ар бир үйгө эскертүү бергенбиз. Бүгүнкү күндө эскертүүнү багы кабыл албай, эскертүүгө реакция кылбаган үйлөрдүкүн мына өзүңүздөр көрүп тургандай өзүбүз техника менен жүктөп алып кетип атабыз. Мына азыр берде дагы көп болуп турасыздар, мына Бердик Баатыр Борбордук көчөсүндө мына тылкынын тезегин жолдун боюна төгүп коюшкан. Бул көрүнүш эми жат көрүнүш деп эсептейбиз. Муну да азыр мына жүктөгөн жатабыз. Өзүңүздөр дагы ушу эшиктин алдына, ушу жол боюнда ушу тазалыкты кармап берсеңиздер. Силерди ушу чакырып кетет элек, ушу тазалык жаатында бир жергиликтүү бийликке, ушу мэрияга бир жардам берип көмөк берсеңиздер. Эми бул биринчи этап менен бул көчөлөрүбүз бүткөндөн кийин ички көчөлөргө дагы киребиз. Ал ички көчөлөрдү дагы тазалоо иреттеринде иштерди алып барабыз.